Баарыңыздарга салам! Бүгүн уйкуну бышырып, болушунча уктап туруп, кийимдеримди жыйнаштырып, азыр бир сонун жерге жолго чыгып баратам. Аман эсен жетип алайын. Бүгүн өтө кызыктуу стористер көп болот, ошол себептен алыстабаңыздар. Анан өзүңүздүн оюңузду жазып кетиңиз, мени кайда бара жатат деп ойлойсуздар? Менде болсо маанай. Достар, офис жакка келип калдым Сейфулланын. Бүгүн, Алла кааласа, Сейфулланын үлкен бутигинин ачылуу болот. Бүгүн сону атап өтөбүз, сону өткүзөбүз. И потом билет бүгүн, Алла кааласа, алдагы убакыттарга аламын. И потом эртең бир тауга барып кайтуу керек болуп тур. Ночевка менен эртең, короче, тауга кетейин деп турмун. Бир дем алып, бір миды бүйтіп вирустардың барлығын өшіріп, и сосын Қытайға ұшу керек болып тұр. Солай жүрген. Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум! Мен сені түсіріп жатырмын ғой. Мынау кім дегендей, картошка мұрын.